президент садыр жапаров қабар агенттитигине қысқаша маек беріп, анда ысык көлдөгү төрт Өзбекстанға өзбекстанга ижарага берилишине байланыштуу суроолорго жооп берди өзбекстанга ысык көлдөгү төрт жылға кырк тогуз жылга тармақтардан берилишине социалдык тармактардан колдонуучулары 5-10 жылға беш он жылга деле бербейт беле 49 жыл өте ұзақ, эгемендүүлүк емне болот кемпир абад кетти эми төрт пансионат дегендер бар ушул маселе бойынша кененирээк маалымат бере ба төрт пансионат бойынша кеп мындай эки миң он алтынчы жылы темир сариев премьер министр болуп турганда мен ачыгын айтайын популисттик кылып эле алып койгон архивдик кагаздарды окуп чыгып келечегин жакшылап карап жети өлчөп бир кесиш керек эле тагыраакы айтсам эл аралык соттон утулбай турган болсок анан алып койсо болмок ошол эле жылы өзбек тарап вашингтонго эл аралык сотко алтымыш беш миллион долларга доо арыз жазып бериптир эки миң он жетинчи жылы сапар исаков өзбек тарапка кат жөнөткөн экен тынштық жолу менен чечели силерге төрт пансионатты қайра берели силер эл аралык соттон доо арызыңарды алып койгула деп алар алған эмес кечээ жақында май айында эл аралык сот кыргыз тарап кырк миллиондон ашыгыраак доллар төлөйсүңөр деген чечим чыгарды биз екі жақ келишип анча акчаны төлей албайбыз андан көрө силер кырк тогуз жылга алгыла төрт беш жылдыздуу мейманканаларды деп келиштик ал пансионаттардын акыбалын көрсөңөр ат Біз өзіміз жақында 15-20 жылда алпан бир тыйын тың албайбыз. алмайбыз. Басқа жыртық тесіктерімізді бүте албай жатып, ал санааттарға қайда ақша? Ал 4 пансионатта саталы десе 40 миллионға емес, 4 миллион долларға ешкім сатып албайды. Ал емі 5-10 жылға бербейді деген бұл түркөйлік. 4, 5 жұлдызды жотаканаларды құрып бүткіçeле 5-10 жыл кетеді. Анан қайсы мамлекет қорытқан ақшасын ақтабай тұрып, біз үшін құрып бермейді. Кім пироват кетті дегендер, же сабаатсыздар, ақылсыздар же ішігір адамдар кемпир кеткен жоқ. келді. мындан ары элүүгө элүү елі башкарабыз деп элүү пайызын алып койдук мурда элүү эмес элүү метр жакын жолай албайт элеңерго же калппы биз ар бир жасаган ишибиз кабыл алган чечимибиз үчүн жылдан кийин дагы бетибиз кызарбай жооп берүүгө даярбыз ар бир жасаган ишибиз мамлекет үчүн эл үчүн гана болот андыктан кайсы бир сайттар кимдир бирөөлөр кайсы бир иште резонанс жараткылары келсе андайларга көңүл бурбагыла кайсы бир сайттар демекчи сиздин саясатыңызга каршы беш алты сайт бар эмеспи жасалып жаткан жакшы иштерди деле жаман жакка бурмалап жатышат алар эмне үчүн сизге каршы айтайын дегеним сизге чейинки бийликтегилерди мактап эле жазып жүрүшчү эле так кесе эле жооп берейин мурда ошолордун баары кумтөр мегаком айр турушкан мен бийликке келерим менен токтотуп койгом эмне үчүн жеке сайттарды мамлекеттик ишканалар багыш керек алды жыйырма миллион сом арты эки үч миллион сомдон жылына алышчу экен элдин мамлекеттин ақшасы эл үчүн иштеш керек деп кесип ошол күндөн ушул күнгө чейин алардын баары мени жек көрүшөт ошол үчүн жакшылык иштерди көрүшсө дагы көргүлөр келбейт мен аларга көңүл деле бурбайм